Правый рульканы жок кылса жакшы болмогунун себеби, анткени азыркы могу немелердин баардыгы, мисалы үчүн, могу авария создавать эткен баардыгы правый рулька болуп атат. Менде деле болду случай, ушул эки случай болду, экөөнү тең правый руль менен сүзүшүп кеттим. Анткени алар правый рульда обгондо жок, эч кандай обгонду көрүшө албайт. И светофордо, когда солго бурулушуп атканда, алар көрбөйт эчти. Сен встречный келип атканда бурулуп кетишет алар. Запрет салбай эле койсо жакшы болмок. Эми биз ушинтип таксовать этип жан багып атпайбызбы, студенттербиз баарыбыз. Эми ал правый руль деген просто, кандай десем, запрет кылбай эле койсо болмок. Оң руль автомобилдерге тыюу салыш керек. Себеп дегенде, көптөгөн адамдар каза болуп атат жылына 100% ошо машина унаалардын авария болгонунан ошонун 80 пайызы оң руль машиналардан болуп атат. Ошол себептен муну тыюу салыш керек.